ушундай светтер өчүп калган моментте мына эшикте биздин момундай очокторубуз бар, отундарыбыз бар. Ушул жерге келип, биз эртең менен 6:00 келип, ашка калтырбаганга карыларды тамак жасап берип турабыз. Бишкек шаарындагы карылар үйүнүн башкы ашпозу Гүлдөсүн Уязалиева эшиктеги очокто камдалган отундарды көрсөтүп жатат. 206 кар адамды батырган бул карылар үйүнүн кызматкерлери Бишкек жылуулук борборунда кырсык болор замат түнкү нөөмөттү күчөтүп, карылар жашаган бөлмөлөргө кошумча электр жылыткычтарын сайып, күтүүсүз кырдаалга даярданган. 4 маал тамагы берилет. Ичи жылуу, обогревательдерди, дополнительный обогревательдерди жылыткычтарды коюп бергенбиз. Батарейкалар мынакей кармап көрсөңүздөр болот, относительно жылуу өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Мынакей жылуу. Центральный. Мында муздакпы? Мына бул бизге центральный отоплениядан келет. Андан тышкары үшпөсүн деп дополнительно баягы электроэнергия өчүп калганга запасной эмелердин баарын коюп бергенбиз. Запасной биякта бүт фонариктер бар, свечалар бар. Здравствуйте. Саламатсыздарбы? Мына бул жердеги абанын температурасы 23 градус экен. Азыр балдарды уктатып жатышат. Детки у нас спать укладываются потихонечку. А бул Бишкек шаарындагы ымыркайлар үйү. Аварияның болгонун угар менен айнек терезелерди жылуулаганын айткан ымыркайлар үйүнүн жетекчиси Бермет Юсупова жылуулук жана ысык суу келген түтүктөр эскирип бүткөнүн жана үстөкө остук болуп ысык суу келген түтүктөрдүн бири жарылып да кеткенин кошумчалады. Да, совершенно верно, вы правильно отметили. Наша надежда. Биздеги жылуулук түтүкчөлөр 1975 жылы орнотулган экен. 75 жылдан бери эки эле жолу кээ бир жерлеринде түтүкчөлөр алмаштырылган. 2016 жылы эки жерден түтүк жарылганда гана алмаштырганбыз. Ал эми толук оңдоо иштери жүргөн эмес. Биз былтыр инженерди чакырып, атайын смета даярдап койгонбуз. Түтүктөрдүн жылуулугу канчалык деңгээлде камсыз кылынганын өзүңөр көрүп турасыңар. Тиги жерде түтүктөр жылангач эч нерсе менен оролбой турат. Келген ысык суунун жылуулугу бизге жеткенче муздап калып жатат. В том и на том уровне, да, на котором хотелось. Кырсык болгондон кийин жылуулуксуз калган адамдарды өз үйлөрүнө батырып алабыз дегендер да көп болду. Алар социалдык тармактарга жарыяларын жазып, бир же эки үй бүлөгө түнөк сунуш кылып турду. Кырдаалга кайдыгер карабагандардын бири Каусар мейманканасынын жетекчилиги да Фейсбукка телефондорун жазып, жылуулук толугу менен камсыз болгон чоо үч бөлмөсүн кичинекей балдар бар үй бүлөлөргө сунуш кылган. Получается, к нам обратились две семьи. Одна неполная семья, это мать и ребенок. Бизге эки үй бүлө кайрылды. Биринчисинде 6 жаштагы баласы менен келген 26-27 жаштагы келин. Алар 2 сутка жашады. Биз аларга чай, тамак аш сунуштап жаттык. Ал эми бул бөлмөдө да 3 балалуу 1 үй бүлө 2 күн жашады. Биз күн суукта оор абалга кабылгандарга эшик ачып, болгон жардамыбызды сунуштаганга аракет кылдык. Выделить энное количество номеров и вот откликнулись люди. Электр борборунда суу бөлүштүрүүчү жабдык 26 январдын кечинде иштен чыккан. Ошондон бери анын абоненттери жылуулуксуз олтурат. Үйлөрдөгү температура 11-16 градус болууда. Бийлик муну өндүрүштүк кырсык деп сыпаттоого болбой турганын билдирип жатат. Касым Рахманкулов, Азаттык, Бишкек.